Качанкы ак боз ат? Тээ качанкы. Аны канча чоңдор минбеди. Кошоматчы Жапалак бул ак боз атын канчаларга мингизбеди. Арбай, аспай келаткан ак бозун мингизбеген атка минер калды дейсиңби? Жогору жактан жаңы аким дайындалганын укса эле бүттү. Уйку жок анда. Таң атпай райакимчиликтин алдында Жапалак турганын көрөсүң. Облус губернаторлугуна жаңы жетекчи дайындалганын укса да, Жапалак таң атпай облустук администрация алдында турганы турган. Какайып күтөт анан да чоңдорду. Бир убакта эле жетекчиликтин кабылдамасында отурган болот. Баягысын баштайт анан. Башыңызга оомат буйрсун. Түш көрдүм жакшы. Сизге ошону эле айтканы келдим. Башка сөзүм жок, деп баштайт бейтааныш губернатор же акимдин кабылдамасынан тура калып. Босогону жаңы аттаган атка минер адегенде Жапаракты бүшүркөй карайт. Кабылдамасында биринчи жолу көрүшкөн бейтааныш кишинин жалпактап турганы чоңдорду кантип бүшүркөтпөсүн. Баса, ушу жерден окурман алдында эскертип кетер маалыматым бар. Чоңдордун кабылдамасында отургандардын кимиси болбосун аны жакшы тааныйт. Аларда атка минээлердин алдында Жапалактын чимириктей айланганына ниеттери түз майда кызматтагылар. Аларда кабак кашына кар жаап отурган чоңдордун көңүлүн кантип жибитүүнүн аргасын таппай кыйпычыктап отурган учурда Жапалактын келип калышын Кудайдан тиленишет. Албетте, губернаторлор менен акимдер кызматка жаңыдан орношкон кезде кабактары жаркылдап ачык дечи. Тек кийин гана кабактарына кар жаап, сиркеси суу көтөрбөй титиреңдеп текебер мүнөз күтө баштайт деп бизде. А бизде, а силер жактын чоңдору кандай билбейм. А биз жактагы чоңдордун көңүлүн жибитер Жапалактай кишилер чанда бир чыгат. Кемеңгер адамдар кылымда бир туулуп калгандай эле Жапалактай арбаган ак боз аттуу жуукур мүнөздөрдү деле Кудай Таала чанда жаратат турбайбы? Дейт анан Жапалактын оозун тиктеген жаңы губернатор менменсинип. Эмне болгон түш экен? Булак сизде? Түшүмдө алкынган ак боз ат минип, сүрмөтөп жарышса сиздин аргымак алдыга озуп чыгыптыр. Көчүгүн копшоп, копшоп алат да кебин улайт жуукур. Бул сиздин башыңызга келген чоң оомат эме эмне? Оо, айтканыңыз келсин, аксакал. Мансапкор да ордунан ойдолоктоп, тигил жуукурга берер белегин таппай кайпалактап, шашкалактап баштайт анан. Түшүңүз жакшы экен. Эми жакшы түштүн ырымына мынауну сизге дечү мансапкор да Жапалакты куру кол кетирбейт. Куттуу жерден куру чыкканыңыз болбойт деп марттыгын көрсөтөт айда. Тээ сөз башында анын ак боз аргымагын минбеген атка минери калган жок дегеним ошол. Анын арбаган аргымагын далай губернатор, далай акимдер минди. Ал тургай айыл өкмөттөрүнүн канчасы минген жок. Бирок Жапалактын ак боз аргымагы эч бир жооруган жок. Туягынан да эч аксабады. Аргымак дегениң аргымак турбайбы? Арбайт экен, азбайт экен, аса байланып азынабаса да Жапалактын аргымагын бир кездеги коммунисттик атка минелерден бери канчасы минбеди дейсиң. Губернатордун орду алмашканга чейин акимдер келип кетет, айыл өкмөттөр алмашат. Ошол алмашкан атка минелердин баарысына Жапалак өз аргымагын мингизип жүрүп өтүп кетти опас бу дүйнөдөн. Бирок өз өлсө да сөз өлбөптүр. Сөзү элге тарап, эл арасынан чыккан башка аксакалдар өздөштүрдү анын кебин. Алар да атка минелердин көңүлүн жибите турган ак боз аргымак жөнүндө түш көрчү болуптур Жапырт. Айылдын чычым балдары жөн коюп алып чалдарды. Андай аксакалдарга ат коюп алышыптыр. Дүжүр деген. Дүжүр дешип. Себеби бир кезде боз эшек минип жүргөн чалдардан бата сураган айыл өкмөттөргө бир кезде Жапалактын көзүн көрүп калган чалдарда баягы ак боз атты мингизгендин. Кырыгын алышыптыр. Шайлоо маалында да партия лидерлерине оомат келерин айтып, түш жоруп барышат экен аксакалдар. Бата беришет экен. Түшүмдө алкынган ак боз ат минип, сүрмө топ жарышса, сиздин аргымак алдыга озуп чыгыптыр. Кубанат экен мунуккан мансапкорлоруң. Кубангандан боз эшек минип жүргөн түжүр чалдардын алдына өздөрү ак боз аргымак тартчуу болуптур. Түшү дал келип калган түжүр чалдардын кээсине жол тандабас автоунаа тарткандар да бар дейт. Ал эмес, арбаган ак боз ат ошентип Ала Тоо аймагынын ар бир айылына тарап кеткен үчүн айылдын чычым балдары аксакалдарга «Жүжүр чал» деген ат коюп алышыптыр. Атаңдын оозун аччайындар десе, көрсө, бул өнөкөт элге коронавирус да мурда эле жайылып кетиптир да.